2014 жылы теология факультетин бүтүргөнүмдөн кийин атайын бир программанын негизинде Стамбул шаарында жайгашкан Түркия Диянет фондуна караштуу Хасеки жогорку диний билим берүүчү институтуна тапшырганмын. Ал жерде 2014 жылдан баштап 2017 жылга чейин окудум. Негизинен ал жерде араб тили боюнча дагы да тереңдетип, башка диний билимдер боюнча тереңдетип окудум. Андан сырткары Стамбул шаарында эле ошол эле Мармара университетинде магистратурамы окуп жатам, ислам укугу тармагы боюнча. 2014 жылы бул жерде окууну бүткөндөн кийин Түркиянын атайын ар жылы окуучулар жана студенттер үчүн уюштурулган Түркия стипендиялары деген программа бар. Мына ошол программанын негизинде окууну бүтүргөндөн кийин ошол программага тапшырдым. Бирок тилекке каршы кандайдыр бир себептерден улам ал программа менен магистратурага өтпөй калдым. Бирок мен өзүм үмүтсүздүккө түшкөн жокмун. Башка программаларды издеп ошол Хасеки диний билим берүүчү жогорку институтуна тапшырып, бирок ошол жерде экинчи курста окуп жаткан учурумда эле өзүмдүн күчү менен контракттык негизде Мармара университетинде магистратуралык окууну баштадым. Кудай буйруса, быйыл экинчи жылым. Дагы бир жылдан кийин бүтүрөм. Негизинен адам баласы бешиктен мазарга чейин билим алыш керек деген бир уран менен жашайм. Мен өзүм ар дайым тынымсыз окуп туруш керек деген урааным бар. Ошондуктан эгер мүмкүнчүлүктөр болсо, кандайдыр программалардын негизинде араб өлкөлөрүнө барып, араб тилими дагы тереңдетип билим алгым келет. Ошол эле учурда Европа өлкөлөрүнө баруу ниетим бар. Албетте окуучуларга дагы, студенттерге дагы ар дайым келечекке максат коюп, мына ошол максаттын негизинде окууларын болбосо иши болсо иштерин улантууларын сунуштайт элем. Анткени бул максат адам баласын мындай кандай десем кыймылга келтирип туруучу, ар күнү эртең менен турганда жаңы үмүт менен, жаңы ой менен тургуза турган бир нерсе да. Ошондуктан өтө максатка маани беришин каалайт элем студенттердин.